Болду, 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 Эмне кылып атасың? Мен Илипаев Таласбек Эсенканович, Бишкек шаардык транспорттук муниципалдык ишканасында айдоочу болуп иштейм, 25-каттамда. Ош базарды көздөй кетип бара жатканда, Дордой Моторско жеткен учурда бир жүргүнчү мага келип, аялдама жок жерден суранды алдынан түшүп кетүүнү. Мен жерден болбойт, аялдамага жеткирем, аялдамадан түшөсүз деп түшүндүрүп айтып жаткан кезде, алдын ач эле, ач деп аягында кол салды. Мен болбой, ошо аялдамага жеткирип, ушул жерден түшүп калыңыз, артынан түшүңүз деп түшүндүрсөм, мага кол салып, артына кетип, экинчиси келип, экинчиси да кол салып, анан экөө аягында мени жулмалап, сөгүп, аягында түшүп кетишти. Болду, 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 болду. Эмне кылып атасың силер өзүңөр? Жерден кетти, жерден кетти. Тутуп коем, тутуп коем. Болду. Чукулайынбы, чукулайынбы? Эмне кыласың? Эшикке болбойбу? Эмне кылып жатасың муну эшикке, а? Эй, өзүңөрдөн кетти. Эмне кылып жатасың? Өзүңөрдөн кетти.